Тайгандар бар экен, машалла, мощный тайгандар. Кана, өзүң тааныштырып айта кет бир сире. Агыл бирс. Агыл бирс, э? Анан мунун видеонун артынан обязательно кашкырга кирген видеосун кошуп койдосуң, а? Пысырып коймой, жок. Таза киргизер, болду. Кыргыз тайган мына. Агыл бирс менен көк тай. Машалла. Буларга эми мындай, мисалы үчүн, канчадан бери багып келатасың мындай, бери? Мен тайган бакканыма мына Бери кара. Тайган бакканыма, калп айтпасам, 2008тен бери бакып келатам. Ага чейин көрүп келгем байкемди. 2008 жылдан бери бакып келатам мына. Шалбурундарда чемпион болуп келатабыз. Кара жал, басар. Ошонун баары биздики болчу. Мына азыр агыл бирс, көк тай. Сен баягы тайган бакканга негизи эмне түрткү болду негизи? Негизи ата бабаларыбыз баккан экен да ушундай тайгандарды. Анан ошолорду кантип калтырып коебуз деп, ошол жүрөктөгү эмелер ойгонуп, тайган багып атабыз да ошол. Кийинки жаш муундарга кандай айтат элең? Кийинки жаш муундарга тайган баккыла. Ошол. Тайган өзгөчөлүктөр, э? Ошол. Болду, машалла. Сиздер менен болгон Кубанычбек Молдобаев. Ар дайым подписка, лайк басып туруңуздар.